Жыл башынан бери салык чогултуу боюнча төлөмдөр 1,3 миллиард сомго ашыгы менен аткарылды. Мамлекеттик салык кызматы 2023-жылдын январь-март айларында 54 миллиард 589,3 миллион сом салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултту. Мамлекеттик салык кызматынан билдиришкендей, 2022-жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу бул 8 миллиард сомго көп жыйналган. Анын ичинде 40 миллиард 40 миллион сом салык жана төлөмдөр жыйналып, план 499 миллион сомго ашыгы менен аткарылды. 2022-жылдын 3 айына салыштырмалуу 3,7 миллиард сомго көп чогултулган. Камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча чогултулган сумма 14 миллиард 549,9 миллион сомду түзүп, план 849,3 миллион сомго ашыгы менен аткарылды. Бул өткөн жылдын көрсөткүчүнө салыштырмалуу 4,3 миллиард сомго көп, деп айтылат маалыматта.